Рисалей Нурда өтө сонун вежизе сөздөр көп. Вежизе деген учкул сөздөр. Мисалы, вермек истемесейди, истемек вермезди. Аллах Таала берүүнү каалабаганда, каалоону бербейт эле. Биз сонун болгон дарбыз жегибиз келет, жүзүм жегибиз келет, а бирок биз билбей турган нерсени эч качан жегибиз келбейт, андай нерсеге биздин каалообуз жок. Себеби такла макла жейсиңби десе, биз ойлонуп туруп калабыз, ал эмне экен депчи. Демек, бар нерсеге каалоо бар. Аллах Таала бизге ушундай бир сезимдерибизге коюп койгон экен, биз бар нерсени каалай алабыз. Эгерде ар бирибиз өзүбүздүн жүрөгүбүздү жакшылап тыңшап көрө турган болсок, эбет, эбет деп зикир кылат. Мындайча айтканда, түбөлүктүү жашагысы келет. Ким эле түбөлүктүү жашагысы келбесин, баардыгы түбөлүктүү жашагысы келет. Мына ушул түбөлүктүү өмүргө болгон каалоо, бул түбөлүктүү өмүрдүн бар экендигине далил боло алат. Анткени Аллах Таала берүүнү каалагандыктан, бизге каалоону берип койгон.